Ассалому алейкум, урматтуу Талас тургундары! 1 гектар 20 соток үлүш жер сатыкка чыкты. Ак Дөбө айылына жайгашкан, Барчын лагеринин бет маңдайында болуп калат. Көктөкөй айылынын жери Орто Арык айылы менен Көгөй айылынын ортосунда болуп калат. Так эле силерге түшүндүрөбүз. Жакшы жерде жайгашкан, узун туурасы 22ге 550 болгон, узундан кеткен жер. Болжол менен 30 чөк, бир эле сугарасыздар. Ошондой эле жылына 7-8ге чейин сугарсаңыздар болот. Суу кенен экен бул жакта. Каналдан суу келет, ушул дарактардан бөлүнөт. Бешинчи жер. Жери да жакшы экен, таштак эмес, жакшы түшүм берет дейт. Ошондой эле бул ортодо чоң трассага чейин болгону 800-900 метр, туугандар. Түз жол менен, асфальттап койгон түз жол менен келип жерди иштетсеңиздер болот. Баасы 1 200 000 сом. Кимге кызык болсо, төмөндөн номурга чалыңыздар. Туугандар, үлүш жерге Орто Арык айылы менен да келсеңиздер болот. Бул жагынан Көгөй айылы дагы бар. Жолду асфальттап коюптур. Ушул Орто Арык айылынан болжол менен 6,5-7 километр айдаганда оң жак бетке, тоону көздөй, үлүш жерлерди көздөй кеткен жол бар. Ушул жерден буруласыздар. Повороттон бурулуп, ушул жол менен 800-900 метр айдаганда сол жак бетте жол бар. Ушул каналдан кайрылат, чоң дарактан кайрылып, түз эле айдаганда сол жак бетте жетинчи жер болуп калат экен.